Bu жерде канчалык жууп тазалаганына карабастан, кандын издери бир аз да болсо калган. Дальше соём эле соёмсу, эле жилктейм эле жилктейм. Мен ойгонгонум ошол. Кайсыл убакта кескелет, Кудай билет. Эми мен жөн эле канжалатканга да ойлогом, акасты нет. Мурдун кесип алып салып тур, кулагын кесип алып салып тур, бети момдон эле кесилген. Ыйлаба, ыйлаба, ыйласаң тарынам деп. Ана нападение тиги эки милицияга нападет этип кетти тиги зөөкүр. Баласы 4-нчү класста баласын үйгө чуркап алып түштү, маңысы шок кетти, атсам эле баса калды деди. Эки урганда я теряла сознание деди. Ал ажырашам деп жүргөн. Бул наркоман соо эмес. Келип атат, кулактарын немелерин алып барып бериптир, жамап алыптыр. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө улан жатат. Сентябрдан 20 сентябрга караган түнү дал Чүй облусунун селекция айылында ушул үйдө күйөөсү менен аялынын ортосунда чыр чыгып, өзүнүн аялын бет башын таң атканга чейин мыкаачылык менен кескилеген деп деген маалымат интернет жерлеринде тарады. Биз азыр окуя болгон жерге келдик. Бул жерди канчалык жууп тазалаганына карабастан, кандын издери бир аз да болсо калган. Ал эми окуя дал ушул батирде болгон. Аны күйөөлөрдүн бири кошунасы төмөндөгүчө айтып берди. Милицияны мен чакырдым, таңкы саат 1:55 чамасында чочуп ойгом кеттим. Аябай себеби потолоктон аябай угулат да, мышыгы чуркаса да угулчу да. Анан мен таң атпай эле баласы менен 4-нчү класста окуган баласы бар болчу, мышыгы экөө таң атпай эмне чуркап атат экен деп биринчи ачуум келди. Анан карасам эркек кишинин үнү чыкты. Ыйлаба, ыйлаба, ыйласаң тарынам деп. Кимге монтот экен эркек киши? Мен анын күйөөсүн өзү көрүп жүргөм. Анын күйөөсү өзү дала эле бир жылдан бери эле ушинтип ызылдап эле жүрөт да, түнү деле ызылдап, күндүзү деле. Анан милиция чалдым, чалсам ал смен демес экен, аз бара калам деп эле батыл эле келе калды милиция. Анан милиция дегенден бирөөнүн эшигин урчукасы менен ачпайт да, алар жөн эле тыкылдатыптыр да, тыкылдатса эч ким унчукпабы болгон. Бир маалда тынчып калды, көрсө ушу милиция келгенде тынчып калыптыр да тиги зөөкөрчү. Анан эле мага чалды. Квартирасында эч ким жокко эмне беспокоит этип чалдың деп мени урушту. Анан мен бутум гипс эле гипсин алып алып араң чыктым бир үйдө. Кандай мен өзүм кулагым менен уктум деп тигиге сүйлөп атып эле эшикти зөөкүп кухнядан атып чыкты да. Балам түшкүн. Түшкөн жок балаңыз. Атып чыкты зөөкүр. Мен кыйкырып эле артка карап качтым. Анан нападение тиги эки милицияга нападет этип кетти тиги зөөкүр. Аны бир захватка алып эптеп септеп аны лифтке алып түштү. Чепаратөлү милиция айтты, скорую чакыр деди. Скорууга чалдым, адрести бул утаждайт эттим. Анан келиле тиги вся в крови, квартирасы невозможно да. Анан кирсем отуруптур, чачтары момундай. Эми мен жөн эле канжалатканга да ойлогом, акасты нет. Мурдун кесип алып салып тур, кулагын кесип алып салып тур, бети момундан эле кесилген, да кости көрүнүп турат. Баарына чексиз. Эмнелерге? Баарына. Мессенджерлерге, социалдык тармактарга, чалууларга, фильмдерге, сериалдарга, телеканалдарга. 4 жумага 550 сом. Шашылгыла, барыбыз кошулабыз. Переходи на О. Барына чексиз. Обычный бычак эмес экен, баягы строительстер иштеткен. Монту тыр-тыр-тыр ачылып анан кайра жабылат го, остры лезвие болгон. Ошо менен кескиле эрмектептир да. Муягына чейин кескен, муягын баягы койдун терисин шылгандай шылыптыр. Мыкаачылык менен эрмектеген, тиги байкуш сүйлөй албайт. Байкуш бизди көрүп сүйүнүп кетти. Өзүнө келе түштү, баласы 4-нчү класста баласын үйгө чуркап алып түштүм. Маңысы шок, кыймылдай албайт, калтырап титиреп үйгө алып түштүм. Скорый келбей эле койду. Келбей койду скорый. Тиги зөөкүрдү алып барып, кайра милициялар келди. Келип кана скорыйды, жок скорый дедим. Чалдыңбы деп, сен кетериң менен чалгам, сенин көзүн сен лифтке түшө электер эле чалгамбы. Бирок лифтти жабылганга чейин тиги зөөкүр аялды угрожать этип жетишип калды да. Дальше соём эле соём, сени жилктейм эле жилктейм. Заявление жазба деп өтү. А тиги сүйлөй албайт, кровь ошончо кетирди. Мен ойгонгонум ошол. Кайсыл убакта кескелет, Кудай билет. Мен ойгонуп кеткеним ошол. Ойгонгонго чейин кайсыл убакта билбейм. Анан мен кирип айттым, Асел дедим, ал зөөкүрүмдү эмнеге киргизесиң дедим. Билесиң анын характерин, эки күн мурун эле келип угрожать этип кеткен да. Анан кийин айттым, мен киргизген жокмун, араң сүйлөп отуруп угаттым да, мен киргизген жокмун дейт. Улуу балам окууга кетти дейт, анын артынан мен жумушка чыкмакмын дейт.
жумушка чыгып барат, эшти атсам эле баса калды деди. Эки урганда я теряла сознание деди. Дальше не помню. Өзүмө келе аткыч колум. Ошондой болот деди. А булар жашачу эле негизи? Жок. Ал ажырашам деп жүргөн. Сот чечим чыгарып ажыраштырган экен. Өзүнүн угушум боюнча ажыраштырган экен. А бирок тиги угрожать эткен койбогон да. Угрожать деп жүргөн, жашайбыз деп жүргөн, а она не хотела. В итоге ошо из-за ревности ушул болот атко деп ойлоп атам. А тиги угушум боюнча анын псих деген документи барбы, билбейм, ишылса суу адам мындай кылбайт да, во-первых, бир девятка баклашык баягы баночкада болот го, девятка, балтика, бирөө бүт-бүтүн бойдон, экинчиси ачылган экен, ал түгөнгөнбү билбейм, бирок бир эле бутылкага адам мынчалык макачылык кылбайт да биринчиден. Экинчиден бул чек эле алган же допинг эле ичип алган, ошо экөө мүрөз да, бул наркоман соо эмес. Жашы берки эженин жашы канчада эле? 87 жылкы 36 жашта. А тигинеси 39 экен. Азыр интернеттен көрдүм да. Тиги мыкачы. А экөөнүн ортосунда бир бала бар, э? Экөө. Улуусу 10-чу класс, кийинкиси 4-чү класс. Жакындар келдин, барбы сүйдүм? Бала жактан чакыртышты, келбей коюшту. Келген жок бала жактан, бири дагы. Кыздын землячкасы келди, чогуу иштеген коллективи келди. Иштү алда токмоктон экен, кыз токмоктон экен. Токмокто мамасы жетип келе калды да, немеси менен дагы бир эркек киши келди. Сиз кимиси болосуз десем, пострадавшийдин тайкеси болом деди. Ошо. Азорканада? Данный момент операция жүргүзүлүп атат. Кулактарын, немелерин алып барып бериптир, жамааттыр, бирок без нос калды. Мурдун эпти алышпай атат экен. Эми мурдун частный клиникаларга пластический келип турат. Сизди кимдеп таанышса болот? Атыңызды айтсаңыз болобу? Жок. Терезени улуктур деп койсоңар, мага проблемам кереги жок. Реально өзүм мен азыр кандай өзүңүздү караңызчы. Атыман бир нападение болуп аткандай араң жүрмүн да. Мен азыр шокмун, тилим истосо көзүмөн кетпей атат. Макул, өзү өзүңүздү караңызчы. Барай кирүүңө. Уктап койгонбуз, анан кече кайдан алып кирип кетип калганын билбейбиз да. Биз эми эртеден кечке мектепте болом да мен. Эртең менен деле маани бербеппин ал полициялар келгенинде келечи. Болбосо эртең менен саат 5:30 турам. 2023 жылдын 20 сентябрь күнү Сокулук районунун кыргыз иштери бөлүмүнө Сокулук районунун Силексай айылынын көп кабаттуу үйлөрүнүн биринде бычактан улам жаракат алгандан ооруканага келди. Ооруканага аял киши түштү деген маалымат түшкөн. Аталган окуя Сокулук районунун кыргыз иштери бөлүмүндө катталып, Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 130-чу беренесинде бул денеге оор залал келтирүү беренеси менен кылмыш иши козголгон. Аталган кылмышка шектүү болгон жаран Сокулук районунун кыргыз иштери бөлүмүндө кармалып, Кыргыз Республикасынын кылмыш жазык процессуалдык кодексинин 96-чу беренесине ылайык убактылуу кармоо жайына киргизилди. Учурда кылмыш иши боюнча тергөө улан жатат. Саламаттыкты сактоо мекемеси менен байланышканда учурда жабырлануучуга республикалык ооруканадан операция жасалып жаткандыгын айтты. Ал эми кылмышка шектүү убактылуу кармоочу жерге киргизилип тергөө иштери жүрүп жатат.